Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, туугандарым! Мен мынау Камрини сиздерге бир сыйра айдап, азыр бисмиллахи, обзор кылып тартып берейин. Камринин жылы 2018, 2-литровый, автомат коробкада. Оп, бисмиллахи. Азыр сатыкка коюлуп атат, туугандар. Ээси Кыргызстанда болгондугуна байланыштуу, буюрса, машинени Авиаторов 13, строение 16дан, автосервистен келип көрөсүздөр. Задний вид, камера бар. Мынакей, азыр мындай айдап чыгайын дагы, сиздерге жакшылап көргөзүп бергенге аракет кылайын. Печканы өтө эле күчтүүгө коюп коюптур. Так, задний вид жакшы, жакшы. Мындай айдап чыгабыз дагы, азыр жакшылап көргөзүп берем сиздерге. Опа, сиздер болсо каналга катталганды унутпаңыздар, подписаться болуп, коңгуроочону басканды, лайктан койгонду унутпаңыздар. Бир лайктан коюп, мотивациядан берсеңиздер. Анан машиненин документи боюнча айтып коеюн: таксиге бар жогу даяр. Эгер алуучулар болсо, келип көрөсүздөр. Акебиз Кыргызстанда. Видеонун темасында турган бул биздин ошол Камринин акебиздин номери болот. Авиаторов 13, строение 16га келип көрө бересиздер. Баасы боюнча 1 750 000 плюс торг болот. Эгер 1 300 000, 1 500 000 акчаңыздар болсо дагы, калганын коюп берет, калганын сүйлөшөсүздөр, туугандар. Кеттик анда. Бул жерде полный мультируль, круиз контроль, пробеги 149 880, сенсорный монитор, двухзонный климат контроль, кондиционер, обогрев, задний вид, камера задний вид бар, подогрев передний сиденья, ручник, автохолд, USB зарядка. Калган жагын көрдүңүздөр. Полный электропакет, блокировка, разблокировкасы бар, электрический күзгү, чехолдору бар ордунда. Могу сыртынан көрүнүшү машиненин. Көрүп атасыздар. Так, мотор жагын дагы бир сыйра көрсөтүп коеюн. Оппа, мотор жагы дагы жакшы, сонун, баары сонун, туугандар. Оппа, оппа. 2018, 2-литровый, автомат коробкада. 1 750 000 наличкага, дагы соода кылсаңыздар болот. Эгер 1 300 000, 1 500 000 акчаңыздар болсо дагы, сүйлөшсөңүздөр болот, туугандар. Видеонун темасында акебиздин номери болот, чалып байланышып, эгер машинени көрө турган болсоңуздар, Авиаторов 13, строение 16га келе бересиздер. Ушул жерден сиздерге машинени балдар көрсөтөт.